Үчүнчү халифа ким? Усман бин Аффан радыяллаху анху. Ал орозо туткан абалда шейит болгон. Пайгамбарыбыздын күйөө баласы болгон. Периштелер уялган. Эки кыблага жүздөнүп намаз окуган. Бейиш менен сүйүнчүлөнгөн 10 кишинин бири жана хижрат кылган 6 кишинин бири болуп эсептелет. Усман ибн Аффан. Анын санжырасы төмөнкүчө: Усман Аффаннын, Ал Ас бин Ал Астын, Ал Умайянын, Ал Абдишамстын, Ал Абдилманафтын. Абдилманаф пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үчүнчү чоң атасы болот. Усман радыяллаху анху хижри жылдын 35-жылы жума күнү жана Курбан айт күнү болгон. Жума жана Курбан айт күнү. Эрте менен чыккынчылардын колунан үйүндө шейит болгон да, Мадинада Бакы мүрзөсүнө коюлган. Усман радыяллаху анху дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир канча хадистерди айтып кеткен. Усман радыяллаху анхунун пазилети тууралуу бир канча хадистер бар. Анын бири пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан имам Тирмизи риваят кылган хадисте минтип келген: «Ликулли набийин рафикун фил джаннати ва рафики, яни фил джаннати, Усман». Ар бир пайгамбарда бейиште досу болот. Менин бейиштеги досум Усман деген. Ислам тарыхында, тарыхты окугансыздар, эң оор салгылашуулардын бири бул Табук согушу болгон. Ошол жерде Усра деген аскер болгон. Мына ушул Усра деген аттуу аскердин Усман радыяллаху анху 1000 динар, 100 төбө менен камсыз кылган. 1000 динар жана 100 төбө садака берген ушул неме аскерге. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мынтип айткан: Бул иштен кийин Усман кандай иш кылса да, анын ыйманы менен сообуна зыяны тийбейт», — деп эки жолу кайра сөзүн улантып мынтип айткан экен: «Аллахумма ради ан Усман фа инни анху радин». О Раббим, Усмандан ыраазы бол, анткени мен андан ыраазымын, деген экен. Бул хадисти Ибн Хишам Ассиратун Набавия аттуу эмгегинде келтирген экен.